Деп туруп, ассалам алейкум, кыргыз элим, урматтуу момун мусулман бир туугандарым, көлдүк бир туугандарым, нарындык бир туугандарым, таластык, чүйдүк, ош, жалал абаддык бир туугандарым, баардыгыңыздарга ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу момун мусулман бир туугандарым, мына бүгүнкү күндө дагы биз ушундай баардыгыңыздарды биригейли, биригейли, бир тууган болойлу, бөлүнбөйлү, сен оштуксуң, сен нарындыксың, таластыктың деп бөлүнбөйлү деп, баардыгыңыздарды биримдикке чакырып келдик. Биз өзү баардыгыбыз эле кошулабыз деп турабыз, бир болойлу депчи. Бизди бөлүп аткандар мына ушул азыркы депутаттар, президентке кетип аткан талапкерлер да. Бүгүн беш талапкер чыгып алып, бешөө, алтоо чыгып алышып, анан Садыр Нуркожоевичти алып коюш керек деп элечи. Ой, уяты жоктор, эй! 5-октябрда, 6-октябрда каякта жүрдүңөр? 7-октябрда коркуп, бекинип жаттыңар го, чыкпай, көрүнбөй. Канат Исаевич, сиз да акылыңызга келиңиз, урматтуу бир тууганым. Сиз жакшы адамсыз, жакшы адам деп сизди сыйлачу элек. Мына жакшы кеттиңиз, өзүңүздүн талап, өзүңүздүн өз каалооңуз менен кеттиңиз. Эми бүгүн Адахан Кимсанбаевичке кошулуп алып, мынандай болуп атат, андай болуп атат деп арызданганды токтоткула, урматтуу бир туугандарым. Биз элдин үнүн силерге жеткизип коелу дедик. Депутаттарга дагы, министрлерге дагы, азыркы бараткан депутаттарга дагы, Жогорку Кеңештин депутаттарына, азыркы мынабу президентке кетип аткан талапкерлерге дагы, баардыгыңарга эскертип коелу дедик да. Эл бөлүп жарбагыла, урматтуу бир туугандарым. Мына эл ушунчалык жини келип калыптыр да, элдер бизге айтып койгула деп атат да. Өткөндө 5-октябрда жалаң эркектер чыктыңар, эми жалаң аялдар чыгабыз деп, биягы жаман болот деп атат да, урматтуу бир туугандарым. Эсиңерге келгиле, эсиңерге келгиле. Бешинде, алтысында, жетисинде, сегизинде бекинип жаттыңар эле үйүңөрдөн чыкпайчы. Эми үнүңөр чыгып калдыбы кыштын күнү адамдар чыга албайт деп? Азыр кыштын күнү баардыгы бекер, кыштын күнү жаман чыгат го ошондо. Ай, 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 дачаңарга да бара албай каласыңар. Дачаңарга азыр каарлар жаап, бара албай калды машиналар. Кудайдан корккула, адамдарды бөлүп жарганданчы. Эртеңки күндөн арман кылып калбагыла башыңарды кармап. Эл эми, эл селди, эл бир көтөрүлсө, жаман болот, ама жаман болот. Өзү биз Садыр Нуркожоевичти өзү алып барып эле президент кылып отургузуп коелу дедик эле, мыйзам чегинде болом деп, баардыгы мыйзам менен кетип атат да. Роза Отунбаевага окшоп отуруп алыш керек эле да, беки бети былтыйыпчы. Бирок аны каалабады Садыр Нуркожоев, себеби Аллахым ал нерсени жүрөгүнө салбады да. Мыйзамдуу президент болду, анан кийин мыйзамдуу временный президент болду. Мына өз каалоосу менен кетип, эми президенттикке аттанып атат. Эч кандай мунун бир тиешеси жок го. Бир нерсе болсо эле Садыр Нуркожоевич кылды деп элечи. 40 000, 50 000 самолеттун билети болуп кетсе деле, Садыр Нуркожоевич күнөөлүү деп элечи. Азыркыларга, бийликти иштеп аткандарды айтпайсыңарбы? Мына депутаттар, бүгүн карап турсам, ушу шайлоо болгондо, шайлооңор бүтүптүр силердин сурооңор. Анан баардыгыңар карап эле мыйзамдан чыкпайлы, мыйзамдуу кетейли деп элечи. Мыйзамды өзүңөр бузуп атпайсыңарбы? Өзүңөр убак укуң эмеңер бүткөн, убактыңар бүткөн. Анан кийин алдап берди ал жерде. Биз бекер иштеп калабыз, бекер иштеп беребиз деп, Ак үйдү оңдотуп келип алып, эми айлыгыбызды сурап деп. Ай, кудай, тобо кылдым. Кудайдан коркпойт экенсиңер силер. Кудайдан корккула, эл баардыгын билип турат. Бүгүн карап турсак, башынан баштап депутат болгоңорго 5 жыл болуптур. Скамейкаңарды карасак, 120 скамейка чыкпайт. Ал жерде 40-50 депутат эле иштеп атат. Калган депутаттар каякта жүрөт? Силердин көйгөйүңөрдү биз айтып жүрөбүз. Аяка прокурорго чалып, айыл өкмөткө чалып, каарды күрө, аяка сотко чалып, адилеттүү чечиң депчи. Аэропортторго барып, билет эмне кымбаттап кетти деп чечпейсиңерби силер? Биз чечишибиз керекпи силердин ордуңарга? Ишти кылгыла, урматтуу бир туугандарым. Эртеңки күндө элдер, элдин көйгөйүн, элдин жини жаман келип калды да, эл жаман жини келип атат да. Садыр Нуркожоевичке эле асылып калдыңар да. Кудайдан корккула, айтып коеюн. Эл чыкпайт деп ойлобогула, эл чыгат эртең. Ошон үчүн мен жанагы беш алты президентке талапкер болуп алып, бүгүнкү чыкпадыңарбы? Этият болгула, элден корккула. Эми аял кишилер чыгабыз деп атат. Аял кишилер чыкса, жаман кылат го дейм. Баардыгыңардычы, шарманаңарды чыгарып, аял кишинин, аял кишиден эм корккула, аман болгула, бир тууганым. Бөлүнбөгүлө, элди кайра бириктиргиле.